Базар Коргон районындағы Бекмырза Исмаилов атындағы аймақтық оруқананың алдында жаңы имарат пайда болды. Учурда құрылыш ішінен ички бөліктері аяқтап қалған, ақырқы үлгідегі жылыту системалардағы орнатылып бітті. Құсталар іштеш одады, анан кейін ички отделка жүр, деді бір 95% болып қалды. Сырт қысы, анан кейін уже, анан сыртын өтіп, да? Штукатурка болды, анан кейін сыртын отделочный іштер бар, траверстен қылдырабыз. Ана соколдарды кафель койдурабыз. Ана буршетка бар. Ана кийин жолдорду асфальт кылдырабыз. Ошо менен аяктайт ишибиз. Буйруса эми бул жаңы имаратта кабыл алуу бөлүмү жана ыкчам жардам көрсөтүү борбору кызмат көрсөтөт. Алар үчүн заманбап болуп баардык шарты менен салынууда. Курулушка кеткен каражат болсо демөөрчүлөр аркылуу каржыланды. Кабыл алуу бөлүмүн анан ОМП депот оказание экстренной медицинской помощи. Шу ичинде палаталар менен кылатабыз. 6 койкага негизделген. Ушул жерде кечинде келген оорулар жаткызып, ушул жерден экстренный жардам көрсөтүп, травматологический, хирургический, терапевтиктерди дальнейшенен кийинкисинде бөлүмдөргө, эртең менен бөлүмдөргө бөлө турган кылып, ошого атайын даярдадык. 13 миллионго проект түзүлгөн. Ушул мунун куруп аткан демөөрчү бул Нурлан деген бала. Имараттын ичинде ооруп алга келген бейтаптар үчүн жаткыруу бөлмөлөр жана УЗИ аппараттарына атайын бөлмөлөр каралган, санитардык эрежелер дагы эске алынган. Ошол эле учурда ооруканада мамлекеттик Эламан дарыканасын кеңейтүү үчүн дагы заманбап имарат салынууда. Мамлекеттин акчасын эле кароол турбастан бул да демөөрчүлөр аркылуу тургузулуп жатат. Спонсор таап келип ушул мамлекеттик аптека куруп атабыз азыр. Куда халаса бул дагы спонсору Алтынбеков Айбек деген депутат. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, Базыркан жогорку кеңештин депутаты болуп эсептелет, Базыркан районунун тургуну болуп, ушуга демөөрчүлүк кылып, ушу 1,5 миллиондон жогорку акчага ушуну куруп берип атабыз бизгечи. Буга чейин Эламан аталышындагы дарыкана бул аймактык ооруканада ачылган, эми облуста эң чоң көлөмдөгү мамлекеттик дарыкана болуп бүтүп жатат. Белгилей кетсек, калк саламаттыгы үчүн күрөшкөн мекемедеги ар бир салынган курулуш түзүлгөн шарт элдин пайдасы үчүн аткарылууда. Аз күндө 2 имарат тең бүткөрүлүп, пайдаланууга берилип калат. Нара Жапарова, Чыңгыз Абдыкадыров, Базар Коргон району.